Бычактарды сынап көрөлүчү, тест кылып, сиз кесип көрүңүзчү, кандай кылат экен. Ой, машалла, караңызчы, кандай сонун кесип атат, а. Колуңузга береке. Ошо сиз баягы починктерден жасаган, а? Починка. Кольцолордон жасаган бычактар, да, кольцодон. Материалдары. Мына караңыз. Бул ийилбейт да анча мынчага, Жок, сөөк пөөк, мал койгон. Сынса, сынып кетет, үстүгө балта менен урсаң. А кайтып калбайт да. Мынакей. Тиндей кескенге өнөрүм жок болуп атат мына. Да, мынаны дагы кылып көрөсүзчү. Муну кылдым го. Мынакей. Ушул жакты кичинекей, удобный экен. Удобный да. Жакшы экен. 2000ден дедиңиз. Заказдар түшөт, кудай буюрса. Мынакей. Сизге жакшы устакандан неме кылабыз дагы да. Болду. Сонун. Сонун экен, сонун. Мына. Жасайм деген адам ушинтип эле жасап неме кыла берет экен. Булардын мына экөөнүкү туюк. Бул заклепкадан кийин 10, 15 сантиметр өткөн буяка. Вот, туюк болгондо жакшы болобу бычак? Ооба. Туюк. Мисалы, булам эле туюк эсебиде да. Бул эч уланган эмес. Мен биягына для красота неме кылдым. Туюк болсун деп. Кол өнөрчүлүгүмдү арттырыш үчүн да. А сап колго удобный. Келишимдүү болуп атат да. Ооба. Жакшы. Мынабу сугарганда мынабуну лезваны чыгарга, сугарардан алдын лезваны чыгарганда остройлугу. Остройлугу ошондо. Канчалык кенен алсаң, бычак ошончолук острый болот. Ооба, кенен алыш керек экен да. Кеңири алыш керек. Кенен алганда бул деле эми иште туурабы? Ооба, иште. Шуну чыгарганга жанагы Бишкектен алып келген грентери кызмат кылып атпайбы. Ооба. Мына карасаң, эки жагын бирдей кылып. Мына лезваны чыгарганда. Ушул остройлугу ушунан. Заң баспайт, учтары кайтып кетпейт. Жок, кайтпайт. Баардыгы жакшы, а? Өзүңүз мал союп атасыз, кой союп атасыз го? Сойдум. Касап. Мынабу мына жанагы эле наркы үйдө мал сойдум ушунун шериги менен. Ооба. Өзүң көрдүң. Көрдүм. Кой сойдуңуз. Бир кайраганым жок, пиелеге кайраганым жок, кайракка кайраганым жок. Ушу остройлугу менен сойдум. Бул баардык мына ушу жасалгандар мына ушу отко кызып, Эми отко кызытасыз. Отко кызыгандан кийин үч марта автолго салып сугардым. Автолго саласыз, а, суу? Отработка, автолго салам. Сугарган ошол болуп айтылат да. Анан мынага урасыз. Ого чейин. Анан ичкериге киресиз да, устаканага. Мына карасаң. Охо. Жакшы, жакшы.